12-13 июл күндөрдө ысыктын кескин жогорулашы жүрөк оору жаш балдарга кош бойлууларга өзүнүн терс таасирин тийгизүү ыктымалдыгы бар. Бул учурда күндөн коргонуп, болушунча күн көтөрүлө электе сырттагы жумуштарын бүтүрүп алуу керек. Суюктук көрүүгө кечип адистердин кеңешин карманы учурталабы. Биз сунуш берет элек суюктукту ичип туруш керек. Суюктукту өтө муздак эмес, өтө муздак ичкенде деле тамак оорушуп, жана ангина кармап калат да, ошондо өтө муздак эмес, мындай комнатный температурада нормальный эле сууну, бирок суюктукту тынбай ичип туруш керек. Ысык деп сууга түшүүдө да абайлоо керек, анткени ысып турган учурда дароо сууга түшүүгө болбойт. Муундагы тарамыштар кармап, адам өмүрүнө зыян алып келет. Ата-энелер балдарын тыкыр карап, көзөмөлдөн чыгарбоо зарыл. Ал эми ушул аномалдуу ысыкта сууга түшүү боюнча, сууга түшүү атайын азыр замандын талабына жараша бассейндер бар. Ошо бассейндерге түшсө колдон келсе ата-энелерге эскертет элек, балдарын суук кароосуз калтырбай, баары өздөрү кошо барып атайын даярдалган бассейндерге. Ал эми биз азыр биздин кызматкерлер, ИИМ, ички иштер министрлигинин кызматкерлери тарабынан бүт кооптуу аймактарда сууга түшүү боюнча түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп атат. Ага карабастан сууга чөгүүлөр баймабай катталууда. Ошол жерге сууга түшкөндө ушул түшүүгө мүмкүн эмес деген жерлерге түшпөөгө чакыртат элек. Аптаптуу күндөрдө баардык адамдар коргонуу менен ден соолугуна залал алып келбеш ыктымалдыгы бар. Эң негизгиси күндүн ысыгында жумушу жок жарандар күндүн табы кайткача чыкпоону айтышат. Саат 10-дон кечки саат 5-6-ларга чейин желательно үйүнөн чыкпай отуруш керек да. Көлөкөдө даже если көчөгө чыгып кала турган болсо, при необходимости керектүү нерсе башына сөзсүз баш кийим кийип алып, анан кичинекей бөбөктөрдү эң негизгиси сыртка алып чыкпай койгон жакшы, потому что алардын жана мээси регуляцияны жакшы кыла албайт да температураны. Алар ысыкка алып чыкса ысык болуп кетет, көлөкөгө алып келсе кайра температурасы түшүп калат, анан жүрөгү ооруган, давлениясы бар адамдар лучше үйүндө отурганы жакшы. Ал эми тамак аш коопсуздугун да эске ала жүргөнү, анткени муздаткычта болсо да аз мөөнөткө сакталган дурус. Тамак байкабай даамы өзгөрүп, ич өткөктөн баштап өнөкөт ооруларды да козгоп алып келүү ыктымалдыгы бар дешет адистер. Баршынай Жанзакова, Бектур Иманалиев жаңылыктар үчүн.